Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай Ютуб каналынын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан жердештерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, максималдуу түрдө группа контакттар менен бөлүшө кетиңиздер. Буюрса, мына, мекендештерим, сиздердин комментарийга жазганыңыздарды ушул Хан Самсанын ээлери көрүп, сила көрүп, мына Щелковский метросуна мына мынтип Хан Самсанын алтынчы филиалыны ачуу алдында турат. 18-февраль, мына, 1ден 2ге чейин 1 саат бою эхсан самсалар берилмекчи. Өзүңүздөр билгендей, Щелковский торговый центринин маңдайында Щелковский метронун экинчи выходу бар. Выходдон чыгып эле бир примерно бир 20 метрдей бери басканда, бул жерде Хан Самса килтейип көрүнүп турат экен. Мекендештер, караңыздар, билесиздер, бул жерде чайканалар бар, парковкалар ошонун алдында кенен могу жерде. Анан могу домдун жамбашында дагы парковкалар кенен батат. Эгер ал жактарга батпай калчу болгон болсо, бир туугандар, мына Щелковский торговый центрдин түбүндө подвалдары бар, парковкалары 1-3 саат бою бекер экен. Толук маалыматты ушул Закы агабыз менен маек алып, сиздерге берүүгө аракет кылабыз. Андыктан алдыңкы бир 7 мүнөттө биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мекендештер, мына ушул Хан Самсадан кимдир бирөөлөр буга чейин жеп кеткендер болгон болсо, тейлөөлөр боюнча, самсанын даамы боюнча өз ойлоруңузду айта кетиңиздер. Жүрүңүздөр, анда кенен маалымат алып берелик. Ичкериге киргенде эле бир учурда бир 17-15 адам отуруп жегенге ушундай столдор даяр экен. Самсанын баасы 100 рубльден экен, бул жерге да жазып коюптур. Ассалому алейкум, Зака ага. Алейкум ассалам рахматуллахи баракатух. Жакшы, жакшыбы? Жакшы, альхамдулилля, жакшы. Бизди көптөгөн бир туугандар көрүп атат мына Ютуб аркылуу. Буга чейин мына каяктарга чалык деген сурооңуздар улам Щелковскийге көп суроо талап болду деп калдыңыз. Щелковский болду, Кузьминкеге болду. Кузьминкеге. Кудай кааласа, Кузьминке дагы жакында ачылат. Ал дагы, кудай кааласа, өзүң келип тартып бересиң. Иншалла. Ага дагы эксан кылабыз, иншалла дагы. Негизи могу Щелковскийде биздин мекендештер аябай көп жашайт экен. Негизи Средний Азиядан келген бир туугандарыбызчы аябай көп экен. Адам аябай көп өтүп атат нары беричи, аябай ходовой жерге ачыпсыздар да. Метронун акыркы немеси, мындан Балашихага кетет кыргыздар, көп кыргыздар. Кыргыздар айланада көп, кудай кааласа, иншалла, жакшы болот деген ниеттебиз, иншалла. Анан эртең анан эл көбөйүп, башка башка болуп, анан текшер текшер болуп калган учурлар болуп калбайбы? Сүйлөшүп койдуңуздарбы? Ошондон бир сурап коеюн. Эми ошону, Иса, ошону муну ачылышын мындай кылып чечтик: 1ден 2ге чейин 1 саат бесплатный таратайлы, эксан кылып, 1ден кийин, 2ден кийин саат кечки 8ге чейин полцена кылайлы. 50 рубльдан болуп калат. 50 рубльден болуп калат ошондо. Эми себеби өткөндө Рязанскийде ачтык, көп адамдар 2 саатка успеть этпей калат экен, биз жетиштире албай калат экенбиз. Колдон келишинче кылдык, бирок ошондо дагы элдер нааразычылыктар болду, көбү келдик, анан жей албай кеттик дегендер болуп калат экен. Ошон үчүн шашылбай, убалы неме, 1 саатка жетишпей калган биздин мекендештерди беймарал келип, 8ге чейин беймарал келип, эмне дейт, полцена. Эми жок дегенде ушундай жеңилдик ушинтип дагы ачып көрөйлү деп мындай чечтик балдар менен чогулуп. Өткөндөгүдөй болбой, тыгын болуп кетти, адам көп келип кетти, ошого байланыштуу. Жакшы болду деп айта албайм. Негизи наркы жагынан, берки жагынан айтыш керек. Негизи нааразычылыктар деле болду кечээкиндечи, ыраазы болуп бата бергендер болду демекчи. Эми ушундай болду. Ишиңизге ийгилик. Мына каяктарга дагы айтсын, мына өз ойлоруңуздарды комментарийга жаза кетиңиздер, бир туугандарым. Анан бул жерде уста агабыз менен анан кыскача маек кылалык. Агабыз Кызыл Кыядан бери атайын келиптир, анан Хан Самсанын рецепттерин наркы үйрөттүк деп калды. Бул жактан балдар кошуп, даамы кандай болду экен, а жегендерден бир катар сурап берүүгө аракет кылабыз, эгер адамдар келип калса. Негизи ачылганыга кечээ эле ачылыптыр негизи. Мынакей, бир туугандар, сиздер сүйүп жеген Хан Самсаны бул агабыз жабап берет экен. Ассалому алейкум. Салам алейкум. Уста, ден соолук жакшы? Жакшы, ака. Иштериңиз болуп атабы? Ооба. Канча жылдык стажыңыз бар, канча жылдан бери бул тармактасыз? 4 жылдан бери mana shu tarmoqdaman. 4 yil staji bor. Буга чейин каякта иштедиңиз эле? Башка филиалдарда иштедиңиз беле? Ооба, Кыргызстанда Кызыл Кыя деген жеринде. Машалла, Хан Самсаны келтиресиз. Ооба. Канча күн болду ачылганыңыздарга? Кечээ ачылдык. Бүгүн бир экинчи күн. күн, э? Ооба. Машалла, ишиңизге ийгилик, чарчабаңыз. Эртеңкиге даярдык кандай, жакшы элеби? Ооба, жакшы эле. Запарак койбойсузбу мына жерде? Жок, баардык клиенттер. Жакшы даярдыктарды жакшы кылып, белди катуу байлаган, жалып болуп жүрбөсүн сиздер. Кудай кааласа. Ишиңизге ийгилик, чарчабаңыз. Келип самса жесеңиздер, чай ар дайым бекер болот буюрса. Мына могу жерде пиязды туурап коюптур, мына соустары бар экен, перецтерди ушундай кылып туурап коюптур, уксусу бар экен демекчи, ак канты бар экен. Мына ушундай, мекендештер, мына ушул жерлерде кенен отуруп жеп кетесиздер. Мына ушундай, мекендештер, колдон келишинче тартып көргөзүүгө аракет кылдык. Мына мынтип шарлардан илип койгон. Эртеңкиге даярдык негизи кандай, Азиз ака? Эми эртеңкиге даярдык жакшы, өтө жакшы. Кудай кааласа, 1ге иншалла биздин мекендештерди күтүп калабыз. Келгиле, биздин самсадан ооз тийип кеткиле. Кудай кааласа, 1ден кийин дагы полценага дагы даярбыз, кудай кааласа, жеткизебиз иншалла. Ишиңизге ийгилик, ар дайым элдин кызматында боло бериңиздер. Мына, мекендештер, буларда доставка дагы бар, баардык метролорго чейин жеткирип берүү акысыз, эгер 20 штуктан алган болсоңуздар. 18-февраль 1ден 2ге чейин 1 саат бою бекер самсалар таратылмакчы. 2ден кийин болсо полценасына 8ге чейин 50 рубльден болмокчу анда самсалар. Каналга катталып, группалар менен максималдуу түрдө бөлүшүп, мурда кийин жеп кеткендер болсо, каалоо тилектерди жазып, наркы берки деп жазып коесуздар. Көрүшкөнчө, бир туугандар. Жакшы комментарий жазып кеткиле, мекендештер. Шык бергиле дең, а? Шык бергиле. Көрүшкөнчө анда, ишиңизге ийгилик, тынч болуң. Болуптур, укам. Дагы ачы. Кудай кааласа, иншалла. Самсага талап күч экен. Самса ушул жумушка барганда, шашканда, наркы беркиге жүгүрүп баратканда негизи алып алса, жолдо кетип жеп кеткен да жакшы экен. Тем более могу Хан Самсанын бренди аябай таанымал, сүйүп жегендер көп, башка метролордон баргандар көп. Негизи баардык метролор ачкыла, иш кылып. Кудай кааласа, колдон келишинче аракет кылып ачабыз. Жакында дагы Кузьминки ачылат. Кузьминкиге? Кузьминкиге иншалла. Аяк чоңураак ачылат деп калдыңар, а? Ал жакты чоң, кудай кааласа, эң чоң ошол Кузьминки болот, кудай кааласа. Дагы карап, дагы жакын жерлерден ачабыз иншалла. Көрүшкөнчө анда, бир туугандар, рахмат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.